Апа, айтсаңыз, ушул карылар үйүндө канча жылдан бери жашап атасыз? 10 жыл, 10 жыл болду. 11 жылга кетти да. 11 жылга кетти. 11 жыл. Анда бияктын ийне жибине чейин билет турбайсызбы, э? Ооба, конечно. Кандай карайт сизди бул жакта карыларды? Нормально. Кандай карайт? Нормально. Жакшы көңүл бурабы? Көңүл бурат, конечно. Канча маал тамак берет? Төрт маал. Төрт маал тамак берет. Үч маал тамак, анан бир маал полдник деп коебуз, бир стакан сүт же болбосо кефир, ушундай бир. Төрт маал считается, төрт маал 100 сомдун тамагын ичебиз. Балдарыңыз бар беле? Бар, азыр бир эркек балам бар, бир кызым бар, төрт неберем бар, бир чөбөрөм бар. Келип турабы алар? Келип турушат. Эмнеге сизди алып кетишпейт бул жактан? Алып кеткенге эмнеге мен барам? Бул жерде спокойно живу, өзүмчө комнатам бар, жумушум бар, мен иштеп жүрөм. Бул жерде библиотеканы кармайм, совет ветеранов председателимин келгенден бери. Баягы өзүмчө комнатам бар. Канча жаштасыз? Быйыл 20-августта 80ге чыгам, буюрса. Кесибиңиз боюнча кимсиз? Иә. Кесибиңиз боюнча? Кесибим өзүм техник, технолог. Бүт швейный производстводо начальник цех болуп иштеп жүргөм, кийин завсклад болуп иштегенмин, анан ошол жактан пенсияга чыкканмын. Баягы Горбачев келген жылдары баары распад болуп, надомный труд жок болуп койбодубу. Андан кийин анан ошо ал кезде уже пенсияга чыгып калгам. Пенсияга чыккандан кийин турбазада иштегенмин 10 жыл. Ушул жерде саунаны эмеге алып, арендага алып, ушул жакта иштеп жүргөм. Рахмат, Анан апа. балам каза болуп калгандан кийин, анан кийин Сизди карай турган балаңыз, э? Мени карай турган балам каза болуп калгандан кийин эми кызымдыкында жүргөн менен аякта кайненеси бар эле, эмеси бар эле. Анан ошо бывший райком партия мага ушул жерди таап берген да. Ушуна келгем, 7-жылы келгем да. Мурунку директор бар болчу ошо. Кудайга шүгүр, кудайга тууба айланайын. До свидания. До свидания. Всего Жакшы. вам Кыздардын баары өз энесине окшотуп, баары апа деп турушат, сыйлап турушат. Балдар келип турат, силерге окшогон балдар келип, мынтип бирдекени алып келип берип, концертти коюп, кээде ыйлатып, кээде эметип Рахмат, жүрөсүңөр. апа. Айланып кетейин, ладно. Ден соолук. Жакшы, аман эсен жүр, Ооруп макулбу? алыңыз. Жакшы, жакшы келин, аял алып. Буюрса. Сенин бактың ошондо. Биз деген силерге окшогон балдарды тарбиялап, өп жыттап, чоңойтуп, кийиндирип ичиндирип, бир кыздын колуна тапшырып беребиз. Анан ал кызга баш ийип кетпе. Анан кийин биринчи эле айт: «Мен энеме жакшы карасаң, ата энеме, анда сени мен сүйөм», — деп айт. «Анда сен жакшы менин балдарымдын энеси болосуң», — деп эле биринчи күнү эле баарын айтып кой. Эгер аны укпасаң, кетирбейм деп коркутуп кой. Рахмат. Ладно, давай. Мейиңиз, апа, ден соолук болуңуз, э? Дагы келип турабыз. Ладно, чоң рахмат, айланып.